Assalamu alaikum. Урматтуу Кыргызстан багыстыруу каналын көрүүчүлөрү, бүгүн биз Ош шаарындагы Юго-Востоктун Динамо спорт залынын тек гана маңдайында Бура дарыясынын жээгиндеги бактабыз. Мына ушул жерде эс алуу жай бар экен. Бул жердеги коюлган тапчандар, сөөрөлөр, үч көл бар экен, мына ушул бактын арасына тегилген. Жасалган көл экен мындай көрүнүп турат силерге. Гилас бак, ортосунда жол. Эки жагында гиласты келиптир. Гиластардын формалары өтө жакшы. 4-4 аралыгында тегилиптир. Ак буранын кирип аткан суу мына ушул жерде ак бурадан кирген суу. Бул жерде суу фильтрленип, бул жерде мусору калкылат экен. Мына бул көлдүн аянты 30'га 20, мына ушул жерде радужный форелдердин 10,000 штук өстүрүлүп атат экен бул жерде. Бул форелдер 1,5 жылда 500 граммдан 1 килограммга чейин чоңоет. Бул форелдер 1 килограмм болуш үчүн 1 килограмм 200 граммга чейин жем жейт. Булардын граммына жараша жем берилет. Жем болсо 56 сомдон 150 сомго чейин болот экен. Радужный форелди билесиздер, муздак сууну жакшы көрөт. Суу канчалык муздак болсо, ошончолук булар жакшы чоңоет жана оорубайт. Бул жерде 3 көл бар экен, мына ушундай. Көлдө карась, форель жана сазан деген балыктын түрлөрү өстүрүлөт экен. Китеби боюнча 1 куб сууга 20 штук балыкты өстүрүүгө болот экен. Эгерде кислород, кычкылтек жетиштүү болсо. Көлдүн үстүнө салынган тапчандар. Мына прямо көлдүн үстүнө салынып түз эле. Бул жерде ак буранын боюнда жазында өтө салкын болот экен. Бул жерде отурганча мына жерде туруп алып эс алсаңыз болот экен. Мээси сергейт экен кадимкидей, балыктарды көргөнчө нерв эс алат экен. Силерге көрүнөт го балыктар. Бир күндө 3 жолудан жем берилет экен. Сары форелдер менен радужный кара форелдер аралаш жүрөт бул жерде. Сары форелдер кичирээк. Агым сууга келген аларга. Жем берип чакырып алды экенсиңби? Мына бул
Ne yapıyorsun? Ve din apar kaos ne olsun gerekte? Bakay bir kez de din apar da kurset. Биздин YouTube каналына катталып, лайк басканды унутпаңыз.